Ишти баштап койгондон кийин кемчиликтер көрүнө берет экен да. Мисалы, мына могул эле жерде дополнительный стойкасы жок болуп атат. Мындан тышкары дагы сыртында зрительский скамейкалар бар. Проект жазып атканда сметасына бүт баарын киргизгенбиз. Ушунун баарын унутпай, баардыгын жазатып алып туруп, анан кийин кабыл алсаңыздар. Себеп дегенде, бул келечекке көпкө чейин кызмат кылыш керек да. Анан эмне дейбиз эми? Мынакей, айылыбызда жакшы саамалыктар болуп атат, дагы улана берсин. Ушуну менен токтоп калбай, мындан дагы жакшы проектилер тартып келет деген чоң үмүтүм бар. Келечекте ушу айылыбыз бөлөк айылдардай болуп көтөрүлөт деген чоң ишеничим бар. Мынакей, биздин жаңы акимибизге да чоң ыраазычылык билдирип коюшубуз керек. Себеп дегенде, жакында эле мына айтып өттү, азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, районго көптөгөн инвесторлор келе баштады. Бул боюнча менин да маалыматым бар. Биз дагы сүйлөштүк эле. Бул эки айылдын ортосундагы кырманга Өзбекстандан инвесторлор келип, кичи логистикалык центр салынмакта. Мен иштеп турган убакта Алмамбет Дасырканович деген инвестиция боюнча министр менен барып сүйлөшкөндө, ушинтип сүйлөшүп, такташтык эле. Тилекке каршы, ал киши да кетти, мен да кеттим жумуштан. Эми ар жагы кандай болот, билбейм. Мындан тышкары дагы жакында эле дагы сөздөр болду, дагы инвесторлор чыгып атат. Көптөгөн нерселерди салсак болот, буга аракет керек, эмгек керек. Анысы кандай, сиздердин да ишиңиздерге ийгилик, баарыңыздарга ден соолук. Ушул аянтчабыз эл үчүн жакшы иштеп берет деген терең ишеничте калайын. Чоң рахмат сиздерге. Келиңиздер, урматтуу туугандар, аталар, апалар. Бүгүнкү иш чара жакшы башталды. Кудай буюрса, чоң эң бизди ата энелер тапкан, чоң ата, чоң апаларыбыз тапкан ушу бүгүнкү жакшы куран окуу, жакшы күндөр болуп, саамалыктар болуп атат. Кудай буюрса, бүгүнкү аянтчабыз ушу жаштар, биздин айылыбыздын жаштары өнүгүп, ушу жаштарыбызга ден соолук, жаман жакка барбай, жакшы жакка үгүт алып, спорт менен ден соолугун чыңдап, ушундай жакшы айылдын жакшы уулдардан чыксын биздин. Анан бул жерде чыны менен эле баардык салым кошулуп, ушинтип эме кылып аткан Каттыбек байкебизге чоң рахмат айтабыз. Бул жерде өкмөт акимибиз, баарына чоң ыраазычылыкты, жаштардын атынан чоң терең ыраазычылыкты айтабыз. Сиздерге чоң рахмат, ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Ошол жакшы футбол бүгүн оюн болсун буюрса. Ошол, чоң рахмат. Азыркы сөз аянтчаны курууда салымын кошкон ата уулдарыбызга жана демөөрчүлөргө ыраазычылык билдирүү үчүн сөз Кош Төбө айыл аймагынын айыл өкмөт башчысы Талгар Талантбек уулуна берилет. Ардактуу айылдаштар, ушул кичи футбол аянтчабызды курууда бир кишинин колунан эч нерсе келбейт экен. Жалпы эл журт менен биргеликте, жалпы айылдын жаштары менен, активисттер менен тегерек четин реттеп, курулушту жыйынтыктоого салымдар бар. Ошондуктан жалпы Кара Күнгөй айылдык жаштар комитетине, жалпы жаштарына ыраазычылык кат. Марлис байке, Жайныбек байке, келсеңиздер. Сиздерге келечек муундун ден соолугуна кам көрүү, сергек жашоого тарбиялоо жана жаштар арасында ынтымакты бекемдөө максатында Кара Күнгөй айылына кичи футбол аянтчасынын курулушуна кошкон салымыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Кара Күнгөй айылдык жаштар комитети, сиздерге чың ден соолук, узун өмүр жана ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Ушундай эле иш чараларды уюштурууга өзүнүн демөөрчүлүгү менен элге салымын кошкон Керимов Мыктыгул Медетканович агабыз, ыраазычылык кат барбы? Ушундай эле ыраазычылык кат менен, Бактыбек уулу Руслан сыйланат. Бактыбек уулу Руслан. Ушул кичи футбол аянтчабызды «Ильяс Курулуш» жоопкерчилиги чектелген компаниясы тендерден утуп алып, куруп бергендиги үчүн дагы ыраазычылык кат жаздык эле. Тилекке каршы, бүгүн чакырылышка келбептир, чакырдык эле. Ал кишилерге дагы ыраазычылык каттарыбыз бар эле. Чоң рахмат. Азыркы сөз милициянын полковниги Абдылдаев Мурат Капарович агабызда. Урматтуу аксакалдар, урматтуу биздин бөбөктөр, ушул мектеп, Фрунзе орто мектебинде мына Абакирова Алымжан эжей, туруңуз, туруп коюңуз. Алдаяров Замир Алдаярович, туруп коюңуздар. Мына биздин физрук, биздин ушул Каттыбектин биринчи мугалими, дагы мурунку эжей агайлар болсо, туруп коюңуздар. Сиздердин эмгегиңиздер зор. Мына биз могу кичинекей бөбөктөрдү көрүп, 1987-жылы окуу жайды бүткөн 70-жылкы балдардын атынан ушу биздин бөбөктөр ден соолукта болсун, аман эсен болуңуздар. Баардыгыңыздар ушу спорт аянтта только спорт менен машыгыңыздар. Биздин ушу 70-жылкы бүтүрүүчүлөрдүн кичинекей белектерибиз бар эле, ошону берип коелу. Балдар, балдар, окуучулар, чыгып болунчу. Ара, алгыла. Балдар, чыккыла, 12, 6 бала чыккыла, 12 бала. Гол, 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 гол. Топ тапшырып, жака бир топ таштайбыз, ошону голду ким гол киргизсе, ошо. Ана топ алып келбе. Гол, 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 кийгиле. О, мына келгиле, гол, гол, бери бергиле. Гол, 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 12 бала. Гол, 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 гол. Ана, ана. Келгиле бери. Гол, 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 жүгүргүлө. Гол, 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 гол. Бегон, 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 давай, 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 давай. Кийгиле, бияка сарылар, турма, бияка сарылар. Гол, гол, ай.